Сөз Айбек Алтынбековичте. Рахмат, төрага. Сейдиле Камалович, мен сизге бир суроо берсем да. Сиз 12 деп атасыз да, 12 болуп келгенде, 6 жыл 12 болуп иштешти да, 9 жыл. Сиз азыр айтып атасыз да, мындай көп болсо, өнүгүп, өсүп, жакшы, турмушубуз жакшырат деп атасыз да. Бирок ошо сиз айткандай 9 жылда канчалык деңгээлде жакшырды да? Ошол боюнча сизден сурайын дедим эле да. Эмне үчүн 12нин көрсөтүп атасыз? Мына, 120 депутат деле 90го кыскарды да. Эми ал үнөмдөө максатында болду, элдин кыжырына тийгендиктен болду. Анан эми ошого азыр 12ден алтыга же жетиге түшүрүп коюуга сиз эмне үчүн макул болбой атасыз да? Ошону айтсаңыз, рахмат. Эми сиз айттыңыз, биринчи депутаттардан баштады, 120дан 90го түштү депчи. Маселе количествосунда болгон жок депутаттардын элди нааразы кылган. Маселе алдындагылар 1 миллион доллардан 100 000 долларга чейин берип, анан жумушка да келбейт да. Элде ошондон нааразычылык пайда болуп, мына бүгүнкү кейпибизди кийдик.